Аэропорттун жолу менен объездной чоң трассанын кесилишиндеги мына ушул Ак Жол айылы, Абая көчөсү, 7-дарек, мына ушул маңдайдагы төрт кабаттуу дом болуп калат, туугандар. Мына ушул төрт кабаттуу домдун жалпы беш подъезди бар экен. Төртүнчү подъездине киргенде эле оң тараптагы биринчи эшик, биринчи кабаттан эки бөлмөлүү батир шашылыш түрдө сатууга коюлду. Эң негизгиси, туугандар, жаңы салынып жаткан Ош базар, анан бул тараптан жаңы салынып жаткан жаңы автобекет, Батыш автобекети, аэропорттун жолунда, мектепке, балдар бакчасына, балдар ойноо аянтчасына, унаа токтотуучу парковкалары дагы бүт баары кенен жайдан экен. Мына ушул эки бөлмөлүү батир шашылыш түрдө сатууга коюлду. Мына көчөлөрү дагы асфальт. Жанында мына ушундай төрт кабаттуу домдон төрт беш дом бар экен учурда. Анан бул дарекке келем десеңиздер, аэропорттун жолунан түз эле келип туруп, пост ГАИден өткөндөн кийин тетиги жерде самомой бар. Жанында футбол аянтчасы, балдар ойноо аянтчасы. Мына ушул самомойдон оңго бурулуп эле, Ясмин дүкөнүнүн жанынан, бильярдный клубдун жанынан кайра оң тарапка бурулуп, түзмө түз ушул даректин өзүнө кирип келесиздер. Мына ушул домдун баардык жашоочуларынын балдары, жаш балдар баардыгы ушул жердеги айланасы тосулган балдар бакчасында ойнойт. Балдар ойноо аянтчасы. Мына бүт баардык шарты каралган. Ыңгайлуу локацияда экен. Сатыла турган баасы 35 000 доллар кеми бар. 35 000 доллар кеми бар. Техпаспорту дагы колдо, бүтүн юридикалык документтери дагы колдо. Анан квартиранын ички шарты орточо, алып жашасаңыздар болот. Анан келечекте баары бир 2 жыл жашайсыздарбы, 3 жыл жашайсыздарбы, өзүңүздөр ички ремонтун жасап аласыздар. Канализация дагы бар экен, суу, свети бар экен. Бир эле газ жетишсиз. Эми келечекте газ келип кала турган болсо, өтө сонун шарт болот экен да. Батирдин баасын 35 000 доллар деп жатат. Техпаспорту колдо. Анан жалпы аянты, аны техпаспортун карап, биз описанияга жазып коебуз. Жалпы аянтын эми көргөндө көз менен ченей албайт экенсиң да. Мына бул жерден подземка дагы уюштурулган. Мына бул негизги чоң трасса, мына ушул аэропорттун жолундагы чоң трасса болуп калат, туугандар. Объездной трасса менен аэропорттун жолунун кесилиши, тетигине мост турат объездной трассанын. Өйдө тарабында жаңы салынып жаткан Ош базар, бүтүн баардык логистический центрлар, бүтүн базарлар шаардын сыртына чыгып жатат, э. Мына ушул тарапта. Ош базардын жанында, бул тарабы пост ГАИ, пост ГАИден өткөндө эле мына бул подземканын жанында, бул жагы балдар ойноо аянтчасы, жанында ушул төрт кабаттуу домдордун жетинчи дом, Абая көчөсү, 7-дарек, мектеп, балдар бакчасынын баардыгы тетиги жерде. Мына ылдый тарапты көздөй бир аз жүрсөңүздөр эле 500-600 метрде мектеби дагы бар, балдар бакчасы дагы мына ушул жакта. Чалып сүйлөшөсүздөр, туугандар. Ички шарттарынын баардыгын көрсөттүк. Баасы 35 000 доллар кеми бар. Душ, туалет, ажаткана, кухня, бир тарабынан эмес, эки тарабынан балкону бар, сквозной эки бөлмөлүү батир шашылыш түрдө 35 000 доллар кеми бар деп чыкты. Ассалому алейкум.